Акча тапканды билебиз, бирок аны кантип сактаганды деги эле билебизби деген чоң суроону коюп, биз бүгүн дал ушул ачыгын айтканда ток-шоусун жасап отурабыз. Биз бүгүн финансылык сабаттуулук тууралуу сүйлөшөбүз. Эгерде бул тема сизге абдан кызыктуу болсо, сиз дагы акча таап, аны коротуп жибергендердин катарында болсоңуз, анда бүгүнкү кеңештер сиздер үчүн болмокчу. Биз менен болууга чакырам. Биз ушул жерге финансылык сабаты күчтүү адамдарды чакырганга аракет кылдык. Азынолок болсо дагы биздин жарандарыбызга кандайдыр бир деңгээлде кеңеш болсун деген ниетинде биздин катарыбызда азыр Кадырбек отурат, Алимбек уулу финансы боюнча кеңешчи. Сиз өзүңүз мындай акчаны сарамжалдоо колдонуп, анан ушул кесипке келдиңиз болуш керек, э? Саламатсыздарбы? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен кыргыз элиме салам айтам. Албетте, мен дагы көптөгөн кыйынчылыктарды өтүп, негизи өзүм аскер кызматкери болчумун. Аскердик окуу жайды бүтүп, бул жакта улуттук гвардияда иштечү элем. Ошол иштеп жүргөндө эле бизнес тармагына аралаштым да. Анан аралашып, ошол эле учурда өзүмдү өнүктүрүүнүн үстүндө иштедим. Дагы кандай кылсам мен жашоомду жакшы деңгээлге жеткире алам, анан мамлекетиме дагы бүткүл эле адамзатына кандай кылып пайдамы тийгизе алам деп. Ошонун үстүндө иштеп, акыры азыркы учурда ошол финансовый грамотность боюнча сабак алып, элдерге дагы сабак берип иштеп жатам. Канча убакыт окуганга туура келди сизде дал ушул финансылык сабаттуулук боюнча? Финансылык сабаттуулук боюнча мен окууну бүттүм. 2016-2017 жылдардан баштап эле өзүмдү өнүктүрүп жүрдүм. Анан акыркы 2 жылдан бери катуу кириштим. Именно ушул финансовый грамотность боюнча. Себеби азыркы учурда бизнес баштап, бизнес кыла турган болсок, акчаны эгерде топтогонду же сактаганды билбесек, анда бизнес үстүнөн канча прыбыль түшсө же киреше кирсе, баары бир чачып чок кыла берет экенбиз. Ошол себептен ошол багытка көңүл бурдум. Мындай аскер кызматкери болуп жүргөндө кандай сапаттарга ээ элеңиз да, дал ушул акча колдонуу боюнча жана азыр кандай сапаттарга ээсиз, мындай салыштырып бере аласызбы биздин жарандарыбызга түшүнүктүү болуш үчүн? Ооба, албетте салыштырып бере алам. Биринчиден, аскер кызматкерлери бул да өтө сонун кесип, сыймыктанам. Андан сырткары аскер кызматкерлерибизге күч кубат тилейм. Анан эмне айырмасы бар да? Аскер кызматкер болгондо айлыкчылдыктан жүрөсүң да, айлыкчылдыкта. Ошондо биздин подсознаниябызда ар дайым заказ берилет да. Мынча айлык же болбосо мынча акча келсин дегенчи. Мен да мисалы айына 20 000–25 000 айлык алчу элем. Ошол айлык ар дайым ошондой келет да. Башка сырттан эгерде бир жумуш кылып тапсам да, баары ошол кайра кайталанып калат. Азыр болсо мен өзүмдөгү башымдагы ограниченияны, тоскоолдукту алып салдым дагы и кененирээк ой жүгүртүп, кененирээк акчаларды сактап топтогонду үйрөндүм. Азыр болсо сиз акча топтогонду үйрөндүңүз дедиңиз, өзгөчө жана жаңыдан баштап аткан инсандарга кандай кеңештерди айта алат элеңизди? Өзгөчө жаңы баштап аткан инсандарга бар эле азыр мындай ойлоп карап же көрүп турсак, тренингтерге шашылат, анан ал жактан укканын бирок жасабай коюшат да. Биринчиден мен айтат элем, китептерди көбүрөөк окуп, анан ошол көрсөтүлгөн нерселерди ар дайым колдонуп өз убагында жасап турсак, анан жанагы Вавилондун эң бай адамы деген китеп бар. Ошол китепти сунуштайт элем ар бирине. Ошол китепти окуп чыккандан кийин мен жашоомду өзгөртө алдым деп айта алам. Ошол себептен ошол жакта бүт тепкичтен тепкичке көрсөтүлгөн да. Мисал үчүн жана сиз айтпадыңызбы, айлык 20–25 000 алчу элем депчи, ошону бүтүндөй коротуп салчусуз да, э? Сиз аскер кызматкер болуп жүргөн кезиңизде. Албетте ошондой болчу. Азырчы? Аскер кызматкер болгондо мен даже жетпей калчу элем да. Айлыктан айлыкка даже карыз болуп калчу элем. Азыр болсо эми көбүрөөк эле табам, аны айтпай эле коеюн. Азыр калган, мурда калган айлыгыма бир 2 эсе 3 эсе иштеп жатам. Анан бирок сарамжалдуу болуп калдым да. Топтогонду, сактаганды үйрөнүп, баягы башка адамдарга дагы көрсөткөн сайын өзүң да ошого аракет кылат экенсиң да. Себеби дегенде сенин ийгилигиңе карата адамдар мамиле кылат, э? Өзүңүз ошол финансылык сабаттуулук боюнча мындай башка инсандарга дагы көрсөтмө берип, сабак өтүп жүрсөңүз, сиз өзүңүз бир эң болуп өзүңүз үлгү болушуңуз керек да аларга, туурабы? Ушул нерсени карманып келет турбайсызбы азыр дагы? Сизге да кайрылгандар көппү? Мисалы мен да финансылык жактан ошо каржы жаатында акча топтогонду үйрөнгүм келип атат, кантип өзүмдү мындай байлыгымды топтой алам, кантип ошол жана сарамжалдуу болгонго үйрөнөм деп кайрылгандар көппү азыр? Албетте көп. Мындай эле айтайын, мен уже
Азыркы учурда 5 ай 6 ай болду иштеп жатканына ушул тармак боюнча финансовый грамотность боюнча. Күнүнө жок дегенде бирден экиден адамга консультация берип турам, жол көрсөтүп турам да. Күндө өздөрү соцсеттерден же болбосо телефон аркылуу байланышып, тааныштар аркылуу байланышып, ар дайым байланышка чыгып турушат. Рахмат сизге, Кадырбек. Биздин катарыбызда Айселе жекебиз дагы отурат. Айселе жекебиз дагы да ушул финансылык жаатында тренинг өтүп, коуч деп айтсам жаңылышпасмын. Жаңы эле Кадырбек айтып калды, көп жарандарыбыз кайрылат депчи. Сиздерге дагы кайрылса керек, алардын дал ушул акча топтоодо дагы, аны куротууда өзгөчө кандай каталарды кетиришет? Финансылык сабаттуулук боюнча мен өзүм 2 жылдан бери өзүмдү өнүктүрүп келем. Финансылык сабаттуулук боюнча сабак берип жүрөм. Ошо өзүмдүн эмесин да айтып кетейин, ошо баскан жолумду. Буга чейин мен 19 жыл врач болуп иштеп келдим. Баягы врач болуп иштегенден бир айлыктан айлыкка эле жүрдүк. Мына Кадырбек айткандай, айлыктан айлык эле иштеп жүрчүбүз. Анан айлыктан айлыкка эле баягы жетпейт. Баягы чогултууну билебиз, бирок баягы китеп окубасак, билим албасак, акча тууралуу билим албасак, биз эч качан өнүгө албайт экенбиз, өсө албайт экенбиз. Ошону түшүндүм, кантип түшүндүм, Сайытмурат Давлатовдун китептерин окудум, Оксана Рыскулова китептерин окудум, өзүнүн тренингтерине катыштым. Анан сабаттуулук боюнча эмне? Финансылык сабаттуулук деген бул акча тууралуу билим алышыбыз керек экен. Акчаны туура пайдаланышыбыз керек экен. Туура колдонушубуз керек экен. Анан акчаны өзүбүз акчаны тапкандан кийин ал акча бизге иштей турган шарт түзүшүбүз керек экен. Аны кантип? Акчанын 3 закону бар. Бул жыйноо, сактоо жана көбөйтүү. Ошенткенде гана биз ошол эреже менен анан жети эрежеси бар. Жети эрежеси бул биринчи кирешеден чыгаша ашпоо керек. Экинчи карыз албашыбыз керек. Үчүнчү акча тынчтыкты сүйөт. Төртүнчү акчанын көбөйүшүнө шарт түзүшүбүз керек. Бешинчи акчанын 1/10 бөлүгүн сактоо керек. Анан акчанын өзүн көбөйтүүнө шарт түзүү, текшерилбеген күмөн жака банктарга, например, салбоо керек. Карылыкты дагы кам көрүү керек. Карылыкты да ойлоп жүрүшүбүз керек экен. Биз вечный өмүр жок экен. Баягы бир биздин жашообуз 80-90 100 жашка чейин экен. Ошол жөнүндө дагы кам көрүшүбүз керек экен. Мына сиздер айтып атпайсызбы, азыр өзүнүн 3 закону болот, 7 эрежеси болот депчи. Анан дал ушул нерселерди көп эле жарандар угуп келет да, бирок реалдуу турмушунда колдонбойт да. Мисалы үчүн Кадырбек айтып калды, бул жерде аскер кызматкери болуп жүргөндө ошол айлык маянам жашоомду каржылаганга, муктаждыктарымды жапканга дагы жетпей калчу деп атат да. Анан азыр эми Кыргызстанда чындыгында баягы айлыктан айлыкка иштеген замандаштарыбыз, жарандарыбыз абдан көп да. Алар эмнеден башташы керек эң оболу ошол акчасын топтош үчүн? Сиз айткан жана акчаны көбөйтүш үчүн, сарамжалды колдонуш үчүн кандай кеңештерди бере алат элеңиз? Туура айтасыз. Бир эми притча айтып кетейин окуя да. Бир эки бала болуптур, Асан менен Дамир. Экөө бирге мектепте окушуптур, институт бүтүшүптүр. Анан финансовый грамотность боюнча ушундай сабаттуулук боюнча сабак алыптыр. Анан Асан өзү 15 000 айлык алат экен. Дамир 50 000 сом алат экен, баягы банкта иштейт экен, жакшы. Анан Асан деген 1/10 бөлүгүн сактайт экен ай сайын алган зарплатасын. 15 000 сом алса 1,5 000 сом сактайт экен. Анан досу Дамир 50 000 сом алат экен. Баягы ой мен 1,5 000 сом это аз, мен бир айлыкты эле топтоп койсом эле бир айлыгым чыгып калат 50 000 сом деп бул акчаны кандай десем катканга ыраа көрбөй колдонуп жүрө берет. Катканга ыраа көрбөй колдонуп жүрө берет экен. Анан 3 жылда Асан дагы жумуштан чыгып калат экен, Дамир да жумуштан чыгып ооруп калат экен, больницага жатып калат экен. Анан 3 жылда Асандын акчасы 54 000 сом болуптур, жыйнаган акчасы 1,5 сомдон жыйнап ай сайын. Дамирдики болсо акчасы жок 3 жылда, баягы семьясы акчасыз ачка калат экен. Калды. Ошон үчүн биз 1/10 бөлүгүн жыйнашыбыз керек экен. Ошону айткым келди. Демек ар бир жарандарыбыз ошол алып аткан айлык маянасынын 1/10 бөлүгүн жыйнаганга аракет кылса, баягы керектүү учурда колдонууга кандайдыр бир акча жыйнаганга мүмкүнчүлүк болуп калат деп ойлой турбайсызбы? Ошол анан дагы эмне үчүн сиз сурагым келип атат. Сиз азыр эми азыр дал ушул финансылык жактан кеңеш берүүгө өтүп кетиптирсиз. Сиз өзүңүз врач болуп иштеп жүрдүм дедиңиз. Дал ушул дарыгерлик кесибиңиз калып кеттиби ошондо? Дарыгерлик кесипти алып жүрөм, консультация берем частный.
Анан ошо ден соолук боюнча дагы эмне үчүн акча, анан ден соолук дагы өтө маанилүү да. Ар бир адам өзүнүн ден соолугун өзү чыңдай алат экен. Акчасын кетирбейт экен. Кантип? Эгер спорт менен айланышса, өзүн спорт залдарга барганга акчасы жок болсо деле, эртең менен жүгүрүп, күндө разминка кылса, кан жакшы жүрүп, денеси чың болуп, ой жүгүртүүсү дагы, аң сезими дагы аябай жакшы болот экен. Мисалы үчүн бардык эле адамдар финансылык кеңешчи болгонго сиз өтүп кеттиңиз азырчы. Ошол эле дарыгерлер финансылык жактан сабаттуу болуп акчасын чогултса деле болот да, туурабы? Ооба, болот. Ошо көбүнчө ошо дарыгерлерди көрөм, акчаларын жыйнаганды билишпейт. Анткени финансылык сабаттуулук боюнча билим алышпайт. Демек, финансылык сабаттуу болгонго аракет кылыш керек. Аракет кылыш керек. Рахмат сизге. Мынакей биздин катарыбызда дагы Жаңылай отурат. Жаңылай, сиз дагы дал ушул финансылык жактан кеңеш берип, адамдарды үйрөтүп келесиз да. Сизде мындай Ася айымга жана Кадырбек окшогон кандай мындай сырларды ачып берет элеңиз замандаштарыбызга да? Мен дагы өзүм кесибим боюнча медайымын. Медайым кесибим аркалап, мен ушул акчанын аркасынан кууп 4 жылдан ашуун иштедим ушул Кыргызстанда. Дагы да мен кандай кылсам өсөм, кандай кылса дагы үйгө да кирешени көбүрөөк алып келем деген максатта Москва шаарына барып ошол кесип менен иштедим 4 жылдан ашуун. Бирок менин ошол жакта жүргөндө көбүнчө ойлончумун да. Мен жылга тапкан акчамды бир коротконум көбүрөөк да, тапканым азыраак болуп кетип атат да. Барган сайын канчалык баягы үй бүлөдө бала чака чоңойгон сайын ошончолук каржылыкка муктаждык да пайда болот экен, ошончолук чоңоет экен. Ошолордун канчалык дагы көбөйтүп, ошолордун каржысын камсыз кылып дагы ашырайын деген сайын мен аркага кетип атам да. Дагы да ошо Москва шаарында калып калып, дагы да иштешим керек болуп калды да түнү күнү. Анан акыркы убактарда мен ойлонуп калдым, ушул бир жолун таап, мен акчамды бир үнөндөп туруп кайра көбөйтүшүн аракетин кылайын деп ойлонуп калдым. Анан убакытты бир ченедим. Мен ушунча убакыт биякта коротсом, балдарым бул жакта ушунча убакыт коротчу боло турган болсок, биз өмүрүбүздү бир бирибизди көрүшпөйлү, бир үй бүлөдө жашабайлы, бир убакытты жок кылып алат экенбиз да, бир коротпойт экенбиз деп ойлондум да. Анан акча боюнча сабаттуулукту алып, өзүнчө бир тренингге катыша баштадым биринчиден. Экинчи жолу катыштым, биринчиден түшүнбөсөм, кайра эле ошол тренингке барып экинчи жолу катышам. Анан үчүнчү катышканда уже мен акчаларды уже топтой баштадым. Топтогондо кандай деп топтойбуз? Топтогондо мисалы көбүнчө биз баягы кызыл, жашыл, ушул көзгө көрүнгөн алып жүрө турган баягы краскаларга чуркайт экенбиз да, мындай белгилерге. Ошондой нерселерден өзүмдү өзүм алыстаттым, үй бүлөнү да алыстаттым. Анан бейчеки баскандан, бейчеки кийим алгандан, ушул бейчеки той топурлардан кичине мындай сарамжалдоо баштадым бир жылдан ашуун. Анан ошентип карап отурсам, мен үнөмдөп каржылык сабаттуулугумду уже өстүрө баштадым үйдөн. Өзүңүздүн турмушуңузда да колдоно баштадыңыз? Өзүмдүн турмушумда колдонуп баштадым. Анан бунун натыйжасында мен ушул ойлонуп калдым. Москва шаарында көп эле кыргыздардын жүргөнүн көрөм. Мен кол астында канча адам иштеди, чоңдор, чоң улуу аялдар, жаштар да иштеди. Анан бир тобунан эле сурап калсаң, ушул акчага болгон муктаждык ушинтип пайда кылды, ушул жака алып келди, ушул турмушта жүрөбүз да деп эле капа болуп антип сүйлөп калышат. Анан мен ошолорго дагы бир кеңешим айтып, телефон аркылуу эле берип аткам. Мен ушундай бир жакшы эме таптым, финансы жактан ушундай билимди алдым, сиздер да пайдаланып көрүңүздөр, Москва шаарында ушинтип жүрбөңүздөр, үй бүлөдөн алыс деп атып, өзүм кайра кирип кеттим ушул чөйрөгө. Анан барып ушул кеңеш сурагандар көбөйүп кетти. Анан кайра өзүм дагы ошол жеке баракчамды ачып барып, ушул финансы жактан сабаттуулукка бир аз да болсо салымымды кошоюн деп үйрөтүп келе атам, сабактарды берип келе жатам. Буюрса натыйжасы жакшы, рахмат уккан сайын дагы баягы адам күчтөнөт экен дегендей. Анан келечекте балдарыма дагы ушул шартты түзүп берип атам. Мисалы үчүн сиз кандай ойлойсуз, ушул Кыргызстанда кыргыздарга тагыраак айтканда, мындай биз жалпы жонунан коомчулукту алып карай турган болсок, финансылык сабаттуу адамдар биздин арабызда көппү же тескерисинче жокпу, азбы? Тескерисинче. Ата энелер биз ошол нерсени финансылык сабаттуулукка балдарыбызды үйрөтүшүбүз керекпи? Тескерисинче бизде азыр Кыргызстанда көпчүлүгү элдер, мындай адамдар карап отурсаң бүгүнкү күн менен эле жашашат да. Бүгүн мисалы 20 000 же 30 000 айлык алган болсо, бүгүн жана эртең коротунун аракетин кылышат да. А бүрсү күнү кандай болорун алар ойлобойт да, ойлобойт дагы, планда узагыраак коюшпайт да көпчүлүгү. Анан көпчүлүгүнөн эмне кылып, кандай кылып жашап атасың деп акча сурагандар көп болот менден.
сұрап беметіп қалсаң әлі, бұл айдан мен үшінші алдым әлі, қайра тейінгі айға жеткенге шен, сен бері тұр, мен алып тұр, қайра саға берем. Мен стабильный зарплатам бар деп қалшатта. Анан мен ұшыдан бұлам ұлып қалам, көріп қалатам, ұшыл көпчілік адамдарда финансы жақтан сабаттылық жоқ екен. Сіз айтып қалбадыңыз ба, жеке тұрмышымызда қолдону баштадым деп чи? Мисал үшін, біздің жарандарымызға түшінікті болсы үшін, жөнекі көрермандарымыздағы, дал ушул сіз айтқан методиканы қолдонушы үшін қандай, бәлкім бір сырын ашарсыз да? Емнеден баштадыңыз? Сіз айттыңыз, мисал 50,000 зарплат алсаңыз, айлық маяна, 50,000 айлық маяна алсаңыз, қантип үнемдей баштадыңыз да? Мен шындығында үнемдеп баштағанымда мен бірінші юбилейден баштадым, өзімден баштадым, өзімден ұшыл бір чектеу қойдым. Екі жаққа бір бөлік бөтен жақтарға жауап осы бірінің көңілуде бару тұлған көңбөже той бошындайлардан өзімді өзім сақтандым. Андан кейін балдарымдың үнемдей баштадым, балдарымдың кейіме бірі болса мен өзім ойлы өткен, екі кейін болу тұрамыз алыры алмаштырып барат қоу деп, мектепке дағы бір башқа физкультура жатына дағы шындай бір бөліп формаларды көйті өреткенді. Андан алылар ұлан бар қылаткен, бір айдан екінші айға ұжа кейбе қылаткен, бір жылдан кейін ал тап-тақырлы жарақсызылы бөйім болып, үйді тұрып қылаткен. Ошол кейін жақта мен бірінші сарам жалды баштадым. Андан кейін тамақ аш шындығында біз ашықша сатпай кеміз тамақ ашқа. Ошол жақтан да өнімді баштадым. Андан кейін әлі мен біраз ақшаларым жейлі аштады, көп нәрсе чектеу қойғандан кейін. Анандағы бізде шындығында АТНС-те баяғы сойыз малына қамтылып қалған екен мейсінде бір айлықта әлі іштебілі, ошол әлі айлықмен әлі жашап өтіп, анан пенсияға шығауыз деген әлі қалыпта қалып қалған екен да. Да, қошымша ақша табу мүмкіншілігін қарабайды, алар риске барғанын құрыққан екен да. Ошоны бізге да үйретіп қойып тұрды. Біз да қазір бүгінгі күнде қаншалық бір бизнес тәрбиеге бір жолдорду көрсөтө турган болса, бир таанышыбыз, тууганыбызбы, біз чочуйбуз да, ата-энеден қалып қалган эле баягы коркуу сезим бар да бизде. Биз барсак туура жол болуп калабы, жакшы акчасы коротуп алабызбы депчи. Биз кадам таштагандан коркот экенбизди, аркага кайтып барып, кайра айлыкчыл болуп эле бир айлык менен жашап ушундай күнүбүздү өткөрөт экенбизди. Сиз айтып калбадыңызбы, тууган жанагы туугандар менен той топур ашыкча ысырапчылыктан баш тартып калдым депчи. Туугандарыңыз жакшы эле кабыл алдыбы? Дал ушундай тойго барбай койсоңуз мындай жаман көргөндөр болдубу? Жаман көргөнү бирден экиден чыгышты чындыгында. Анан көпчүлүгүнө мен шылтом даяр, балдарым жаш, буйруса чогойгондо кошулам. Катышабыз. Катышабыз, сиздер менен катташабыз деп коюп кутулам, күлүп-күлүп. Көпчүлүгүнө белегим эле берип коем. Алыста болуп атабыз бизде эле. Ушундай кутулуп калам. Көпчүлүгү түрлү эле кабыл алышты го дейм. Демек жана эл эмне дейт деп башкалардын аң сезимине, башкалардын көз карашына байлануунун кереги жок деп ойлой турбайсызбы? Таптакыр байланыштын кереги жок бул эл эмне дейт. Эл эмне дейт? Элдин арасына кошулганда биз деле элбиз да. Биз эч кимди сындабагандан кийин бизди дагы эч ким сындабаш керек деп ойлойм мен. Мен мисалы өзүм эч кимди сындабайм, бирөө мени да сындабайт го деп ойлонмун. Мынакей биздин катарыбызда психолог, ошол эле учурда коуч Алтын Рыспекова эжекебиз дагы келген. Алтын эже, негизи эле дал ушул адам акчаны сарптоонун жана топтоонун колдонуунун сырын билбегени үчүн көпчүлүк адамдар мындай жакырчылыкта жашап келет деп айтсам жаңылышпайм да. Менчи мындай психологиялык жактан дагы дал ушул акчаны топтоонун үнөмдөөнүн мындай өзүнчө бир сырлары бар болсо керек. Эң биринчи адам баласы жанагындай өзүндө ограничивающий убеждение деген бар. Көп мотивационный тренерлер үйрөтөт, көп акчаны элестеткиле, бай жашап атканыңды элестеткиле, тиги турга барып тиги корабль менен путешествие жүргөнүңө элестеткиле дейт. Мен ага мындай макулмун, макулмун, бирок ошону эле элестетип эле адам баласы байып кетпейт да. Бул мындай мотивация эмнеге керек? Жанагындай ограничивающий убеждениени алыш үчүн керек да. Анан кийин жөн эле курук мотивация деген менен болбойт. Мен өзүм кандай ушу финансылык сабаттуулук, финансовый эркиндикке кандай жол менен келдим. Мен жакшы эле акча таап аттым. 2010 жылга чейин мен главный бухгалтер болуп иштеп аттым, финансовый директор болуп иштеп аттым. 800 доллар, 1000 долларга чейин акча алып аттым. Бирок акчам кандай келсе ошо үчүн кетип атты да акча. Анан кийин мен 3 ай өзүмдүн акчамды кандай кылып каяка кетип атканын мониторинг кылдым. Күнүгө ошо 200 сом кетеби жазып турам. Обедке жазуу түрүндө. Бензинге кетти, обедке кетти, бияка кетти, тияка кетти. 3 ай
күнүгө болгон акчанын баары тең эсептеп туруп, анан 3 айда мага мындай статистика чыгып калды да. Болбосо ошондо мен бухгалтер болуп иштеп аттым, анан башка дагы уже психология кадам кылып тренингтерди өткөрө баштагам. Бир айда эсептесем, ошондо 95 000 сом акча таптырмын да. 95 000 сом бул жакшы эле акча биз үчүн. А кошелегимде акча жок. Жоготуп жибердимби, урдатып жибердимби, эмне болуп калды деп отуруп алып жазып чыкса, эсептеп чыксам бардык эле орунда экен. Санагы чыкты. Ошону биздин элдер ушу канча акча тапканын билет, бирок канча акча жок кылганын билишпейт. Мен көп тренингдерди өткөрөм да, сурайм да, канча доход аласыз бир айда десе, мынча сом дейт. Канча акча жок кыласыз десем, билбейм дейт. Мындай божомолдоп айтат да. Демек шак эле эсептей башташ керек экен да. Эсептеш керек, анан кийин ошондо сиз жазып чыкканда 3 ай катары менен ар бир күндү жазып чыкканда ошондо мындай ачык көрүнүп калды да, кайсы жака менин акчам кетип аткан. Анан кийин ошону өзүңүз көрүп чечим кыласыз да, ушул мага каражат кылыш керекпи же керек эмеспи деп. Анан кийин ошо эң биринчи ошо карызды, эң биринчи финансылык эркиндикке жетиш үчүн болгон акчаңды баарына иштетип салбай, биринчи карызы жок жашаганды үйрөнүш керек да. Биз кыргыздар карызга жашаганды аябай жакшы көрөбүз. Мисалы үчүн Кыргызстанда жана кредит алгандар абдан көп басым. Кредит алган эң биринчи финансовый безграмотность, карызга жашаган финансовый безграмотность. Өзүң акчаң жок болсо, финансовый подушкаң жок болсо, кымбат көйнөк алган ал дагы безграмотность. Анан кийин азыр жаңы эле айтып чыкты. Жанагындай көп эле жерге биздин кыргыздардын катышы көп да, андайын баардыгын кыскартып бир может быть жаман көрөт, анан кийин тетиги жанагындай катыштан чыгарып коет. Бирок кыйынчылык күн келгенде ошол эле туугандардан барып сиз 500 доллар карыз сурасаңыз эч ким бере албайт. Эч ким бере албайт. Азыр болсо уже акчаны мындай акча алдык, алтын эже или там алтын ызбекем да кандай кылсам, кандай кылсам туура болот деп уже кеңешке келген элдер көбөйүп калды. Мен онлайн деле тренинг өткөрөм. Биринчи кандай кеңеш бересиз? Карыз албагыңыз, өзүңүздүн карызы жок жашаганды үйрөндүм. Биринчи кадам надо вот проявить прям силу волю проявить. Биринчи карызы жок жашашты үйрөнүш керек. Сиз мындай эфирге чейин айтып аттыңыз да, мындай адам салаттуу болуш үчүн барып бышып жешилиш керек, жетилиш керек аң сезим тарабынан. Ооба. Тагыраак айтканда аябай бир кыйынчылык күнгө кабылып калыш керек деп. Мен өзүм аябай кыйынчылык күнгө туш келгем. Мен үчүн 500 сом деген бул жакшы акча болуп калган күндөр болгон. Мен маршруткага жана бир номер менен жетет элем да, пересадка болбостон. Ну мен микрорайондо жашайт элем, пересадка менен дагы эки бир эки маршрутка отурсам уже 500 сом ашыкча кетип калат, а мен үчүн ал деген ошол акча болчу. Анан кийин ошо биринчи адам баласы ичинен ойлонуп, эмнеге мен ушундай жашап атам, кайсы өзүм оюм менен, кайсы кылмыш аракетим менен ушул ойго келдим деп өзүнө биринчи суроо бериш керек. Суроо бергенден кийин өзүнө максат коюп и максатты дагы жанагындай мотивация тренингдери көп, өзүн мындай ограничивающий убеждение алып туруп жазып, анан кийин жазганда дагы мен жанагы эффективное планирование дагы тренингдерди өткөрүп атам да. Жазганда дагы өзүңдүн колуңан келе турган планды коюш керек да. Колума келбей турган планды жазсам менин самооценкам түшүп такыр эчтеке кылгым келбей калат да. Ну мындай мисалы да, мен азыр 1000 доллар табам бир айына деп коеюн да, анан кийин мен 20 000 доллар табам деп өзүмө жанагындай тетрадка, дневник успеха баарын жасап кое турган болсом, 20 000 ал кандай жол менен мен келем ал 20 000? 20 000 жетпейм. Ошо максатты коюп ошого жетпесем, анан кийин өзүмдү жаман сезип калам. Ошон үчүн биринчи кадам карызга жашагандан токтотуш керек. Биринчи карыздан, анан кийин уже жанагы алган кирешек менен чыгаша тең болот. Тең болгондон кийин ошо кайсы акчаң каяка кетип атканы ошо 3 ай жазып чыксаңар, ошондо статистика чыгып калат. Мынча көйнөккө, мынча акчага көйнөт алат экен мен, мынча акчам телефонго кетет экен, бул бензинге кетет экен, бул ремонтко кетет экен, бул катышка кетет экен деп ошондо көрүп туруп, анан кийин өзүңүз чечим кыласыз. Кайсы каражатты алтын эже, мисалы үчүн элибизде айтылат эмеспи, бир күндүк өмүрүң болсо түштүгүңө жорго чап депчи. Анын сыңарындай биздин ошол Кыргызстандагы көпчүлүк жарандарыбыз баягы эми өмүр бир келип атса ошондо ошол өзүң таап аткан акчаны өзүңө колдонбойсуңбу деген сыяктуу мындай ой жүгүртүүлөрдү жасайт болуш керек деп ойлойм да. Ошол себептен баягы
қанча ақша келсе, ошондон артығырағындағы, ашығырағындағы жашоо тұрмушуна, муктаждыгына колдонуп жибергендер абдан көп да, муну жашырып болбойт. Жок, аны жашырып болбойт, бирок мун айтканды себеби бар. Психологиялык жактан адам ошондой өзүнөн өзү аяй берсе, жанагы жаңылайым айткандай, кайсыл бир жерден үнөмдөп сарамжалдуулук менен мамиле кыла берсе, бул адамдын аң сезимине мындай терс таасирин тийгизбейби? Жок, өмүр бою эле аны акчаны эконом кыла бербейсиң да, бир күндө жетесиң да, ошо финансовый подушкаң болот. Анан кийин жанагы акчаны дагы жөн эле чогулта берсең, ал өзүнөн өзү көбөйбөйт да. Биз жана биз өмүр бою кайсы кишини албасак, биз өмүр бою акча үчүн иштеп келатабыз. Жанагындай финансылык сабаттууга жеткенде биздин акча өзүбүзгө иштеп калат. Мен мамлекеттен 4,5 000 сом пенсия алам. Анан кийин мен ушул болгон акчанын баардыгын эле иштетип жок кылып эле бүгүнкү күн жыргал, анан кийин эртең мага жашоо керек жок деп ойлобойм да. Азыр болсо уже финансылык сабаттан ар кайсы программа акчамды салып, мен өзүмө жанагы российский жолдорун издеп көбөйтүү жол менен издеп, анан кийин жанагы постоянный пассивный доход акчам бар. Мен азыркы күндө тренинг өткөрбөй койсом деле, консультация өткөрбөй койсом деле, мен өзүмө жетишерлик акча болуп калды. Бирок мен ошо тренингдерди жакшы көрөм, элдерге жардам берген үчүн мен бул менин миссиям. Ошон үчүн ушунча жашка келсем деле мен иштеп жүрөм. Ушу жашоонун азыр ушу 50-ден өткөндөн кийин ушу азыркы күндө мен ушу бактылуу жашоого жеттим деп ойлойм да. Жөн ушу бактылуу качан болот? Өзүңдүн ички дүйнөң менен өзүң мындай макул болуп жашасаң, өзүңдүн акчаң өзүңө жетсе, жардам бере турган кишилерге дагы, мен азыр сиңдимдин баласы катуу ооруп атат, лейкоз болуп 2 жылдан бери ага жардам берип келатам. Мен өзүм эле жанагындай 4,5 000 сом айлык пенсиямды карап, анан кийин бүгүнкү жашоодо мен кымбат көйнөк кийем деп алып кие берип, келечекте баары ойлош керек. Анан кийин жаштарга айтат элем да, силер ойлобогула, бул пенсия деген качан келет эле деп. Силер көзүңөрдү жумуп ачкычак эле пенсияга жетип каласыңар. Ошон үчүн мен ушу финансылык сабатка, анан кийин ошону ойлоп, мындай кайсы күндөрү мага ошондой ой пайда келди. Ошо мен даже жакшы айлык алып аткан күндө дагы мага акча жетишпей аткан. Жетишпей атып, анан кийин ошондо главный бухгалтер болуп, мен ушу бирөөнүн акчасын эсептеп өмүр бою иштеп жүрмүн да. Анан кийин ушундай кыйынчылык күндөр болду, анан кийин өзүңдө кандай десем осознавание келди да, психолог катары айтып коеюн, осознавание келди. Эмнеге мен өмүр бою бирөө үчүн иштешим керек? Адамдар көбүнчөсү мындай жайлуулук зонасынан чыга албай калат да. Чыга албай калат. Анан сиздин оюңуз боюнча мисалы көп акча иштеп таап жүрүп эле, анан башка кесип алмаштырууга, башка акча табуу булагына өткөнгө баягы бардык нерсени нөлдөн баштаганга дагы туура келген экен да, мисалы жаңылай дагы, сиз дагы дегендей, Асель айым дегендей. Кадырбек дагы кесибин алмаштырган экен. Мен айта албайм, менин эн атам аябай олигарх болчу, мага эле ушунча акча тыштап кеткен дейт. Мен окугам, иштегем, ошондой кыйынчылык жашоодо ар кандай ситуация болот экен да. Ошондо демек жаштарыбыз дал ошол жайлуулук зонасынан чыкканга аракет кылышы керек, э? Аракет кылыш керек. Канча акчаң көп болсо дагы, ошол акчаны кайта көбөйтүп, ошол акча сен үчүн иштеп бере турган болсо, ошондо эң биринчи финансылык сабаттык ошол белгиси болот. Рахмат сизге. Мынакей биздин катарыбызда өзүн өзү жасаган, тагыр айтканда ийгиликке өз аракети менен жетип, бүгүнкү күндө кыргыздын сыймыктуу кызы болуп отурган Замира Молдошова жекебиз келип отурат. Келиңиздер, кол чаап ушул жака чакырып алып, Замира жетебиз. Сиздин ошол финансылык сабаттуулугуңуз деги эле жашоодогу ийгиликтериңиз көпчүлүк адамдар үчүн мындай сыр болуп келет деп айтсам жаңылышпасын да. Кандай кеңештерди айта алат элеңиз биздин жарандарыбызга? Негизи финансовый грамотность деп орусча финансылык сабаттуулук, э? Мен ойлойм, биздин Кыргызстанда финансылык сабаттуулуктун жоогунун айынан бүт Кыргызстан, кыргыз эли кредитте батып башыбыз менен малып отурабыз да. Бул финансылык сабаттуулук бул биринчи класстан баштап бериш керек чынчына келгенде. Бул нерсеге такыр көңүл бурбайбыз. Баягы ийгилик деп айтабыз, бизнес леди дейбиз. Ушунун артынын баары бир эле менин артымда да кредит турат. Себеби кредити жок, азыр чын эле оокатыбыз жок болду. Муну болсо биздин банктар аябай колдонуп өлтүрүп чоң процент коюшуп жыргап акча таап жүрүшөт. А биз болсо эртели кеч башыбыз ооруп кечке ойгонсок дагы, уктасак дагы ушу кредитти төлөш керек, кредитти төлөш керек деген жашоо менен жашап келебиз да. Ошондой жашоо болбош үчүн бизге чын эле финансылык сабаттуулук такыр жетпейт. Эмне кылыш керек анын үчүн? Баарыбыз тең, ар бир мен канча деген чоң бизнесмендер, канча деген миллионер, миллиардерлер менен сүйлөшсөм дагы барып баары эле баары бир
сөзсүз түрдө ошо кредиттен өтүшөткөн дагы сөзсүз түрдө карызан болушаткен баардык ушул бир тепкичтен басып өтөт экенсиң да баары бир. Ошол нерсе болбош үчүн сөзсүз түрдө канча акча таппасаң, 1000 сом табасыңбы, 500 сом табасыңбы, 10 000 сом табасыңбы же 10 000 000 табасыңбы, 10% финансовый безопасность деп коет, ошондой сөзсүз алып коюшуң керек. Анан 2.5% сөзсүз түрдө садага бериш керек. Садага бергенден кийин гана тапкан акчаңдын үзүрүн көрөткөнсөң дагы тапкан акчаң көбөйө берет экен. Бул мүмкүн баурчу айтканда неписанный законбу билбейм, мен түшүнбөйм. Мен ошентип баштагандан кийин гана карызымдан да кутулдум, кредиттеримден да кутулуп баштадым, баары жакшы болду да. Сөзсүз түрдө 10% финансовый тапкан акчаң 10% сөзсүз түрдө алып коюшуң керек да. Бул аябай жакшы нерсе экен. Алып коюп ошол жөнүндө ойлонбой, ошол биз баарыбыз тең эле бирдей менталитетпиз да баарыбыз. Ошол акча бизге аябай бир жашаттырбайт да. Ошону эле мындай мишат кылып биринчичи ушинтип көнбөйсүң да. Мындай баягы ошол барда деп элечи, бирден алгың келсе, барда ошону эслечи, ошону алам деп баягы жөнөтүп албайсың да. Ошондой болуш үчүн мен банктан бардым дагы депозит ачып туруп бүттү. Ошол турат да. Канча акча бар билбейм, билгим да келбейт, жөн эле сала берем, эсептебейм. Бул менин финансовый безопасностьм. Андай момент келбей эле койсун. Бирок ошондой болуш керек да. Ошондой болбосо сенде мындай сен ушу депрессияга алып келет экен, сен эртең менен кечке чейин иштеп жүрөсүң, же топтогон акчаң жок, же бир кыйраткан бир эмең жок деп аябай жиниң келет да. Туура же балдарыңды көрбөйсүң, же үйүңдү көрбөйсүң, күйөөңө жаман көрүнөсүң, кредитиң турат, карызың бар деп ушунун баары адамды баары бир канчалык өзүбүздү кыйын көрсөткөнүбүз менен баары ушул нерсе адамды жей берет да. Ошондой болбош үчүн оказывается жок эле дегенде, жок эле дегенде мен айтпай элем 10% путешествияга калтырыш керек, дагы 10% катышканга калтырыш керек деп. Анан биз деген катыштарыбыз көп, чын элечи. Катыштар дагы аябай эми жүдөтөт деп айтпайм. Мен катыш керек, тойлорго барышыбыз керек. Бирок кээде мындай жок деп да айтыш керек, мен бара албайм, колум бош эмес деп. Себеби акчаңды эсептегенди билишиң керек. Биз пока кыргыздар акчабызды эсептегенди билмейинче кой эл эмне дейт, анан тиги таарынат, анан бул жаман көрүнөт, бул мага келген, анан тиги келбей калган деп отуруп эле анан бүт кыргыздар акчасы жок кредитте карызда отурабыз. Ушул биздин баягы финансылык сабатсыздыгы ушул нерсеге алып келип атат да. Сиз айтып калбадыңызбы, бала акчадан биринчи класстан баштап үйрөтүшүбүз керек депчи. Мындай сиздер балким биздин дал ушундай карызга батып же болбосо ушундай финансылык сабаттуу болбогонубузга ошол тарбиянын жетишсиздиги болуп жүрбөсүң да. Эми мисалы үчүн мен өзүмдөн энетамды такыр күнөөлөй албайм, себеби алар өздөрү ушундай жашаган да. Зарплаттан зарплатага чейин эптеп жетсе болду. Ой анан бизге биз эң биздин эң биринчи энетабыздын мындай эми билбей жасады да мунучу, мен күнөөлөй албайм. Бирок акча кара жерге кирсин, акча колдун кири. Ой акча эмне, бийлик бүгүн бар жок, макул бийлик, акча бүгүн бар эртең жок деген анан биз мээбизге сиңип калган, ага чейин акча кара жерге кирсин ал деп отуруп ушул акча кара жерге кирип жүргөн да. Мен азыр 5 жаштагы кызыма айтам кадимкисиндей эле, бирдеме кылса, эгерде сен момундай кылсаң, мына могу акча турат, могу акча тийбейсиң, бул сени мындай бир жума чогултуп давай чоң бир нерсе алабыз деп. Азыртада эми түшүнүп түшүнбөйт эми, азыр унутуп калып эле кел алып кел деп эле талаша берет конечно. Бирок азыртада мээсине куюп атам да ушу бир финансылык грамотный болсун деп. Ошону кичинекей балдарыбыздан биринчи класстан баштап үйрөтүшүбүз керек биз. Ушу биринчи класстагы баланын чогулткан акчасы болушу керек. Бул эми еврейлер эмнеге жакшы жашайт, ошон үчүн жакшы жашашат да. Анан мен ойлойм, бул этте бул программага канча деген мектепте кереги жок сабактар бар. Программага ушул ден соолук деген сабакты киргизиш керек, анан ушул финансовый грамотность деген киргизиш керек. Ушул эң бир чоң нерселер да. Анан ыйманды деле киргизип койсо өтө навязчивый эмес, но ыйманды киргизип койсо да болот. Мен ойлойм, бул нерселер аябай бул керектүү нерсе. Институтта это биринчи очередь болуш керек да. Институтта мисалы үчүн мен сабак берем чоң эле студенттерге, мен аябай таң калам, эмгичекте финансовый грамотность билишпейт, бизнес планды түзгөндө билишпейт, бизнес стратегияны билишпейт, бизнес концепцияны билишпейт. Институт бул биринчи курстан баштап бул нерсени билүүчү нерсе да. Бизде институтто канча деген кереги жок сабактар бар, толтура. Мисалы үчүн мен деле окуп бүттүм, 90% сабакта эсимде жок. Сиз мисалы дал ошол окуп бүтүп анан дал ушул финансылык сабаттуулукка убакыттын өтүшү менен келдиңиз да э? Мен финансылык сабактуулукка 2 жыл мурда эле келдим, элестетсеңер. 2 жыл мурда эле баягы мурду баткакка түшкөндөр анан көрсө керек турбайт, анан барып алып оозум ачылып окудум да. Азыр деген сонун сонун курстар бар, ошол курстарды окуш керек.
мен ал эле аз алда аздык кылат. Өзүн капацияты отуруп мен көптөгөн миллионердин, миллиардерлердин дүйнөсүн, кинолорду, ошол эле жана Макдоналдстын ачылган киносун көрсөңөр, кандай деген жакшы нерсе, көп нерсени аласың да. Ошондуктан баягы финансылык сабатсыздыгы жок. Бизнести баштап эле кош керек экен да, негизи эле баштап эле жөн эле бир башың менен эле баягы дубалды ургандай эле боло берет, этчик эле урула берет экенсиң, баягы шишке чыгат, жаңы айксаң кайрат, тиги урулат. Негизи эле жашоону эң мен ойлойм, бул дүйнөдө жашоо карызың жок, анан кредитиң жок болсо бул эң эле бактылуу адамсың да. Рахмат. Сиздер кошуласыздарбы ушуга Айселе? Ооба, кошулабыз эң сонун. Ошол жанагы акча акча деп атпайсызбы? Акча деген аябай биздин эмне үчүн керек бизге? Өмүр сүргөнгө жана өзүбүздү өстүргөнгө, өнүктүргөнгө эң өзүбүздүн каалаган ой максатыбызга жете турган ушул акча көп маанилүү болот экен да. Эми ошол айтып атпайбызбы, акчаны кантип биз көбөйтүш керек, кантип жана акчанын бир бөлүгүн мына жыйнайбыз деп атабыз э. Мына муну көрүп атасыздарбы мынакей? Үй да, үй. Үй курулат. Без фундамента үй болбойт, туурабы? Ооба. Фундамент деген бул акча экен. Ошол ондон бир бөлүгүн эле жыйнап отурсак, ошол акчаны жыйнасак, анан бирок биз көбүнчө акчаны жыйнайбыз дагы кайтадан расход кылып коебуз же бир нерсеге жаратып коебуз. Антип этишибиз керек экен. Ошо до конца ошол акчаны көбөйткөндөн кийин билим алышыбыз керек экен. Могу стены, дубалдар, стена бул билим, акча тууралуу билим алып, ошону көбөйткөнгө шарт түзүп, анан көбөйткөндө бул крыша. Например, 100 000 сом таптыңызбы, 200 000 сом кылганга аракет кылыңыз, көбөйтүңүз. Крышаңыз жабылат, башыңыздан жаан тамчылабайт, кар жаабайт, үшүбөйсүз. Ошондо гана биз ошо финансовый подушка жана финансылык эркиндикке чыга алат экенбиз. Ошо элдин эсинде калсын, үй эмне үчүн үй болот экен, ошону көрсөткүм келди. Замира айым, сизден сурам келип атат да, сиз жана башында мындай элге өзүңүздү мейкап жасап, ошо сулуулоочу катары, ажарлоочу катары таанытып келдиңиз эле. Сиз өзүңүздү өркүндөтүп, билим алып отуруп, өзүңүздү мыкты дизайнер катары дагы азыркы учурда бир кайсыл бир мода үйүнүн ээси катары таанытып отурасыз. Бул дагы баягы финансылык сабаттуулукту түшүндүрсө керек да. Сиз буга ушундай максаттуу түрдө жетип келатасызбы? Дагы кандай пландарыңыз бар да? Балким дал ошол акчаңызды көбөйтүп алып, башка дагы бизнес, башка жакта да өзүңүздү сынап көрөйүн деген ойлор жокпу сизде? Ооба, бар. Эми мындай да, жашоо негизи бир берилгенден кийин ар бир адам өзүнөн, эми баягы ар бир адам өзү бул дүйнөгө эмнеге келдим деп мындай. Кээ бир адамдар бар, мага мен жумушка бардым, келдим, уктадым, турдум. А кээ бирөө бар, энергиясы башка, меники ошондой да. Мен мисалы үчүн мен азыр айтсам, менин тээрек четтеримдегилер көздөрүн жумуйт да, ай ужас, ушунун баарын кантип жасайсың деп. Мен азыр планымда уже жарым жыл өтүп кетти, бир жарым жылдан колледж ачкан атам, уже баары бүт, баары практически даяр. Ал 2 жылды бүткөндө мен чоң университет ачам, чоң университет. Анын да пландары бүт, расписаны бүт бардыктан бар да. Ушундай кылып чоң план жасап алып иштесең, энергияң көп болот экен, энергияң даяр болот экен, ошого мындай стремиться этет экенсиң да. Акчаны мен көптөн бери акча кара жерге келсин деп отношение кылып алгам. Акча экөөбүз дос болгонбуз да. Акча менин досум, ошол акча мени көп нерсеге жеткирет, мен акчаны, акча мени сыйлайт, мен акчаны сыйлайм дегендей. Бул таптакыр акчаны сүйүп жатып алган жокмун. Это бул акча деген это средство, чтобы жить как ты хочешь, билбейм да, иши кылып. Баягы сенин болгон кыялыңдын баарын ордуна турчу нерсе бул акча экен. Бирок андан сырткары дагы кыялдар мененчи, Замира же, ошол кыялдарыңыз менен ошол азыркы топтоп аткан акчаңыз экөө байланыштуубу же ага карабай эле кыялданасызбы дейм да. Мисалы айтып атасыз, 2 жылда буюрса дал ушундай колледж ачышым мүмкүн деп атасыз. Ошол топтогон акчаңыз ошону жабдый ала тургандыгын эске алып туруп, анан ушундай ишенимдүү айтып атасызбы дегенинде. Ооба. Сиз дагы тиги кредитке же дагы бир кандайдыр бир акча каражаттарына ишеним артып атасызбы? Мен мындай экен да, жашоо мындай экен. Мен эгерде сен мен эптеп кимден карызга акча сурасам десең, жашооң карыз менен өтөт экен. Же болбосо мурда жаңы баштап аткан эптеп ушул эле кредит жапсам эле болду дечим, значит жашооң ошондой болот экен. Азыр уже көптөн бери мен карызы жок жашайм, мен эч кимден карыз албайм дегенде мозг иштеп башка выходтор таап баштайт экен да.
такыр қарыз албайсың, кредиттен құтылам дедің бе, сен құтыласың, сен ақшан бар, чоғылтасың, мост башқа жететкені ба, өзіңдің мост бінің дәйт дұрыш тетшін керекен. Ошо колледжді мүшін айтыта мен уверіне, себебі мен колледждің расходын есептеп, аны екі жылға бөліп, ар бір күнгі, айға бөліп, ана күнгі бөліп, ошында открады өтеттім да. То есть мен егерде мен колледжді кредит жоқ ашқым келсе, мен күніні бір какой-то енді сумын открады өтетшім керек. Мен ал ақша менікі емес, ал колледждікі мен ашқым келеді деп тұрау. Мен кредит жоқ ашқым келеді деп, мен қарыз жоқ ашқым келеді деп, значит мен күнінде ошол генеде сумманы, генеде емес, сумманы открады өтетем да, егерде ошол күн открады өте албай қалсам, ал күні қарыз болып қалады. Мен анда дегене тапқан күнді да қосып открады өтетем. То есть мен ошондо мындай өзүмдү жесткий рамада кармашым керек да. Мисалы үчүн мурда болсо мындай жөн эле акчаны аябай коротчумун, чындычы жөн эле супермаркеттерге киргенде кереги жок нерсенин баары жөн эле ала берчүмүн. Азыр такыр антпейм, көптөн бери ушинтпей калгам. Строго эмне керек болсо, полезный болсо, баардык нерсеге мындай ойлонуп жасайт экенсиң да, нан алганын ордуна, мисалы үчүн нан алганын ордуна кукурузный уун же болсо башканы алып, аны дрожжу жок соода менен деп, анан эгер мен ден соолугум жөнүндө заботиться этсем, значит мен азыраак ооруйм, туурабы? То есть ушуга чейин жеттим да мен. Азыр мен уже ден соолугумду ойлоп, себеби акчаны ошого да коротпош керек экен. Мен дрожжу бар нанды жеп отургандан, мен ооруп, ооруганда көп акча кетип атат деп. Баады алганда баягы бирөөсү жардам берет, бирөөсү жардам бербейт, анын ордуна мен андан көрөчө көбүрөөк жашылча жемиш жейин, көбүрөөк кыймылдайын, көбүрөөк эметейин деп, значит ага да акча кетпейт. Туурабы? Ушунун баардыгы акча да, биздин кыймылдагыбыз бар акча. Анан мисалы үчүн мурда бир убакта дагы эмедеп чыктым да, мен жөөп алсам бензинге акча кетирет. Жок, анда болбойт экен, анда баспай калдым да, эки күндөн кийин баспай калдым. Кой эми ал это уже через түрдө, анан тиги кадимкидей эле машина өтчү эле, бирок баягы басып, ден соолугуңду ойлонуп, ютубка карап алып, бир нерсе упражнениялар жасап, баягы акчасы жокторчу, анан азыр бизде эмнткени жакшы болушот да, ой деп сразу мен тигини жаса, муну жаса десең, ой конечно сенин акчаң бар, сен деген эмне, сен сага легче айткан дейт. Менин проблемамды сиз билбейсиз да, туурабы? Сиздин проблемаңызды мен билбейм. Менин скелетимди сиз билбеңиз, билбей эле коюңуз, андан көрөчүчү. Бирок аракет кылыш, аракет кылыш. Азыраак акча кетиргенге, көбүрөөк ден соолукту болгонго, сен ден соолугуң жакшы болсо, ошол акча азыраак кетет экен, чын эле аябай акча аз кетет экен. Мен мисалы үчүн көп эле китептерди уктум жана, бедный папа эми толтура да, эми мага эмнегедир көбүрөөк Саидмурат Давлетовду аябай мындай жакшы действовать этет да, ар бир адамдын өзүнүн эмеси болот да, анан мен үчүн качандыр бир окугам Теодор Драйзер, мен үчүн кыйын психолог, мен үчүн кыйын финансист, это Теодор Драйзер да, жана финансист деген «Однажды в Америке» деген китептерди окусаңарчы эле көзүң ачылат да, адамдын кичинекей чагындагы психологиясы, ошол кантип миллионер, миллиардер болгон ошол китептен мен үчүн аябай чоң таасир калтырган ошол. Мисалы үчүн жана Киосаки эми толтура да эмелер, канчы деген коучтор келип атат. Ооба, туура, көп нерсе аласың. Бирок мындай кээ бир китептер сиңет, кээ бир китептер сиңбейт. Но мага Саидмурат Давлетовдуку көбүрөөк сиңет да. Ошонун көп аудиолорун окуйм, Шамиль Аляудиновдукун окуйм, угам, көп угам да, ошолор да мага көп жардам берет. Ошондой нерселерди күнүндө окуп туруш керек. Күнүндө окусаң ошондо жашооң, психологияң өзгөрүлөт экен. Рахмат сизге. Мындай айтылчу, жыйынтыктоочу ойлор барбы? Айтып койсоңуздар болот, алай. Биз ошо финансылык сабаттуулук жетиш үчүн биз акча топтойбуз, бирок ошол акчаны эле үйдө топтоп кармап отура берсек мындай байлыкка бир нерсеге жетиш кыйын да. Тренингке келген элдерден сурайм мен, бир айда канча сом мындай алып коесуңар, жанагындай запас кылып, запас акча жок дейт, карызга жашайбыз, мейли элестеткилесиңер, 5000 сомдон айына топтосоңор, анан кийин эсептеп доскага жазып чыгам да, 5000 сомдон топтогондо ошондо бир айда азыркы курс менен $58 болот экен. Бир жылда $705 болот экен. Анан кийин 30000 үйдү ала турган болсоң, 30000 бир мындай кичинекей эле үй да, ошондо эсептеп чыксам 42 жыл керек экен ошондой үй алыш үчүн. Я говорю, сен даярсың ошо 42 жыл, ошо 5000ден чогултуп жүргөнгө 42 жыл, азыр 20 болсоң же 30 болсоң, ошондо 72 жеткенде ошондо бир үйгө ээ болот экенсиң да. Ошон үчүн ошол акчаны жанагы Замир айтканда финансовый безопасность, өзүңө 5 айлык 6 айлык акча запас туруш керек, анан калган акчаны ошону жакшы программага салып, ошол акчаны иштетиш керек, көбөйткөнгө аракетчи кылык. Жанагындай сложный процент деген акча бар,
ошон үчүн ошол акча качан ошо албай ошо 5000 чыккан канча процент болсо, эмки айда уже 5000 чыккан процент менен дагы кошулат үчүн сложно. Жанагы седьмое, восьмое чудо света деп коет экен, анын дагы Эйнштейн айтып кеткен. Ошон үчүн биз финансылык сабатка жанагы акча чогултуп, анан кийин ошол акча өзүбүзгө иштей баштаганда ошондо жашоонун жыргалы ошондо болот экен. Ошону мен айтат элем элдерге. Негизинен бардык эле кыргыз элиме, жаштарга кайрыларым. Биз эч качан эртеңкиге калтырбашыбыз керек. Мисалы, бүгүн жасай турган нерсени бүгүн бүтүрүшүбүз керек. Бүгүн топтой турган нерсени бүгүн топтошубуз керек да. Ошол нерсени айтам, анан аракетчилдиктен Самир эже айткандай, күнүгө мотивационный видеолорду мисалы адамдын ички дүйнөсүндөгү отту жандырган, энтузиазм деп коет, жүрөгүндө от бар деп. Ошондой бизде жаштарда өтө эле көп негизичи, бирок колдонгонду билишпейт да. Именно аракет кылып ар дайым кадам таштап турса ошондо гана жол ачылат экен. Бүгүн бир кадам таштасаң эртеси күнү чоң-чоң эшиктер ачылат да. Ошого жаштарыбызга эч качан токтобоңуздар, ар бирибиздин жасап аткан нерсебиз эртеңки биздин келечегибизди түзүп берет экен. Бир кадам кичинекей кадамдардан башташ керек. 1% күнүгө 1% өзүңүз өнүктүрүп акча тууралуу билим алып билим деген мынакей көп аябай. Финансовый грамотность боюнча мына обучение бере атабыз. Китептер, вот самый богатый человек Вавилона, Роберт Киосаки, богатый папа, бедный папа, дагы Сайтмурат Давлатовдун китептери, духовные законы богатства, эми аябай сонун жазылган. Чын эле биздерге кыргыздарга аябай сонунда, чем Америка, башка Европадан көрөкчө Сайтмурат Давлатовдун аябай бизге доступно да, түшүнүктүү бары. Анан жанагы эгер карыздар бар болсо карызды жоготуш керек. Анткени карыздар деген бизди жакшы энергиябыздын баарын соруп коет экен. Отрицательный баягы күч кубатыбызды алып коет экен. Жашоого деген умтулуу азаят экен. Ошон үчүн карыздардын баарын кантип кутулабыз? Жанагы Сайтмурат Давлатовдун китеби бар. Долги тает на глазах. Эгер ошону окусаңыздар, эң сонун китеп. Ал даже жол көрсөтөт, кантип акчаңызды жыйнасаңыз, кандай сонун информация бар ал жерде. Анан жана сиз айтып атасыз кичинекей балдарды вот кичинекейинен үйрөтүш керек деп. Анан биз өзүбүз биринчи үлгү болушубуз керек. Вот алар бизди үйрөткөндө алар үйрөнбөйт. Биз өзүбүздөн башташ керек. Эгер биз үйдөн копилка ачып жыйнап баштасак, акчаларыбызды туура эмес жака кетирбей, туура жака кетирип атсак, алар уже көрүп турушат. Көрбөсө деле энергия чувствуется, баягы энергиялар менен сезинет да. Ошентип алар дагы ошого үйрөнүшөт. Анан өзүбүздөн башташ керек биринчи очередь. Личный рост, духовный рост, анан акчабызды ошо финансовый эркиндикке ар бир адам чыга алат. Финансовый эркиндик, эркиндик деген эмне? Акчаны ойлобой биз уже ойлогон ой максаттарыбызды жете алат экенбиз. Баягы акча постоянно пассивный доход болуп турса, сиз барам деген жерге бара аласыз, окуйм деген жерге окуй аласыз. Бардык доступ ачылат да. Демек эркин акча бул эркиндикти берет, э? Эркиндикти берет, ооба. Жаңылайым, жаштарыбыздын бардыгы эле көбүнчөсү онлайн кетип калганда, мындай жашооңузда дал ошондой кимдир бирөө ойлоп тапкан приложенияларды колдонуп, мындай акча топтогонго же болбосо жана семейный бюджет же болбосо акча деген сыяктуу бир приложениялар бар, ошолорду колдонуп көрдүңүз беле же ошондойлорду биз сунуштасак болобу жаштарыбызга? Мен чындыгында ал жөнүндө колдонуп көрбөппүн, бирок сунуш кылсак болот. Бүгүн сонун бир жакшы жашоо жашап атабыз. Технологияны вообще өнүккөн заманы. Эмне кылсаң дагы бир пальчик менен иштеп койсоң да акча келе турган заман болуп атат да. Көпчүлүк азыр жаштардын бүтүп атканда жаштарды карап отуруп мектепти аяктагандардан сурап калсаң, баягы Москвага барам дейт да, эмнеге барасың десең эле ата энем ошол жакта иштеп атат, мен да барып иштейм дейт да. Эми ошол ата энеден дагы бул көз каранды болуп атат да, балага ошол келечегине камсыз кылып бир кандайдыр бир шартты түзүп бере албай жатат да. Эгерде баланын кандайдыр бир шартты түзүп бере турган болсо, ошол бала деле өзүнчө программаны түзө баштайт, түзүп кыла алат, алдыга жыла алат. Бирок ошого биз шарт түзүшүбүз керек. Анан чындыгында телефон аркылуу деле акча тапкандар бар, топтогондор дагы бар, көп мен угам. Пайда жактары көп, бирок ошону туура жакка пайдаланууга дагы да кандайдыр бир умтулуу керек да, адамдын өзүндө дагы ата энеде дагы түрткү болуш керек деп ойлойм. Жакшы пайдасын берет сөзсүз түрдө.
Рахмат сіздерге, барыңыздарға расшылып білдірелі. Сіздердің дал ұшыл біздің студиямызда айтылған әрбір асыл сөздеріңіздер, жақшы кеңештеріңіздер біздің жарандарымызға жаш осына, ақша чоғылтуда, аларды қарыздан құтылуда, кредиттерін төліп кетуді, жана жақшына қай бақуат жаш осында қандайдыр бір деңгелді өзінің тәсірін береді деп терең ішінем. Бұл ашығын айтқанда ток-шоусы болды. Қайрадан жолышқанша бар болыңыздар.